gets me every time. Асел Кадырбекова бирөөнүн жашоосуна кийлигишпегиле. Ырчы Асел Кадырбекова өзүнүн жеке Instagram баракчасынан окурмандарына кайрылуу жасады. Кайрылуусунда Ырчы айым жалпы катталуучуларынан бирөөнүн жашоосуна кийлигишпөөсүн суранган мазмунда жазды. Асел Кадырбекова өз постунда: "Кечээ эле бир айымдын постун окуп туура деп ойлодум беле. Бүгүн мен да ушул нерсени жазгым келди. Биздин коомго жагыш үчүн өзүңдү байкыш, өлмүш кылып көрсөтсөң гана жагат экенсиң. Бир аз күчтүүлүгүңдү, бактылуулугуңду көрсөтсөң, каралап балейинин баарын жазып жармашып калышат экен. Бирок бул нерсеге деле жыргап жетпесек керек. Ооба, Инстаграмда укмуш баары жеңил, оңой, таттуу көрүнөр. Бирок ар бир пенде сыяктуу эле тырышып, арасында ыйлап күлүп көптөгөн кыйынчылыктардын артынан жеткен чыгаарбыз. Билбей туруп ар нерсени жаза берген туура эмес. Кээ бир адамдар бетке басар эле сөзү сен артистсиң, чыдашың керек деп жазасыңар. Биринчиден мен айыммын, менин жүрөгүм, көңүлүм бар. Телефон артынан кыйын болуп акыл жашоосун үйрөткөн баарыбызда. Бирөөнүн жашоосуна кийлигишкенди адат кылып алгандайбыз. Инстаграм мен үчүн архив. Кээде эски сүрөттөрүмдө ошол убакытка кайткандай болом. Ар бир сүрөттүн артында окуя бар. Балким жашты калтырып өтө жеке жаңылыктар менен бөлүшүп салаттырмын. Бирок болгон ичимде жаман оюм жок. Сиздер менен кубанычымды же жүрөгүмдө болгон сезимдер менен гана бөлүшөйүн деген ойдо деп жазып олтурам. Маалым болгондой, Асел Кадырбекова дээрлик бардык постторуна 50-60% терс пикирлердин калтырылып келет. Ырчы айым буга карабай жакшы жаңылыктары менен бөлүшүүдө тажабай келет. Кечээ Ырчы боюндагы түйүлдүктүн видеосу менен бөлүшкөн эле. Булак барометр чек KG. Биздин каналга жазылып, жана акыркы жаңылыктарды билиңиздер.